Аюу холдингинин энеси Шаршынбек Абдыкеримов сыртынан камак алынды. Ташиев абактын шартына нааразы болгон саясатчыларга кайрылды. Ал эми теңгез бөлтүрүп СИЗОдо 2 гана ай отурганы маалым болду. Алдыда кенен токтолом саламатсызбы? Бишкектин 1-май райондук соту 8-сентябрда Аюу холдингдин негиздөөчүсү ишкер Шаршынбек Абдыкеримовду сыртынан камак алуу чечимин чыгарды. Соттун чечиминде Абдыкеримов Бишкектеги номер 1-чи тергөө абагына камалышы керектиги жазылган. Ички иштер министрлиги ишкерге 5 берене боюнча айып такты. Ага ылайык Абдыкеримовго кылмыштуу жол менен алынган кирешелерди мыйзамдаштыруу, акциздик маркаларды жасалмалоо, спиртти жана спирт кошулган ичимдиктерди мыйзамсыз өндүрүү жана уюшкан топту түзүү ага катышуу беренелер боюнча айып коюлду. Буга чейин 15-апрелде Аюу компаниясынан 264 тонна мыйзамсыз өндүрүлгөн спирт жана акциздик маркасы жасалмаланган 13 000 бөтөлкө алкоголдук ичимдик тапкан. Ал эми 14-апрелде президент Садыр Жапаров Аюу компаниясынын спирт жана арак заводу конфискацияланып, мамлекеттин карамагына өткөрүлгөнүн билдирген. Анын айтымында буга ишкана миллиондогон салыкты төкпөй, акциздерди жасалмалап, контрабанда менен алектенгени негиз болгон. Буга байланыштуу коомчулукта мамлекет жеке менчикти тартып алды деген бир нече сындар айтылган. Бирок экономика министри Данияр Амангелдиев компанияны ишкер өз ыктыяры менен өткөрүп берип жатат. Буга мамлекеттин эч кандай кысымы болгон жок деп белгилеген. Абдыкеримов Жогорку Кеңештин 5-6 чакырыштарында депутат болгон. Ошондой эле көп жылдар бою Улуттук Олимпиада комитетинин жана Күрөш Федерациясынын президенти болуп иштеген. Ал ушул тапта кайсы жакта экени белгисиз. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Жумгал районунун Чаек айылында. УКМКнын жаңы имаратын ачып жатып, абакта кармалып турган саясатчылардын нааразычылыктарына жооп берди. Ташиев өз сөзүндө түрмө бул жазалоочу жай экенин айтып, мамлекеттин туруктуулугуна шек келтиргендердин баары ал жакта болуп калышы мүмкүн деп эскертти. 30 жылдан бери только саясат менен жүрөбүз. Мамлекетте 3 жол төңкөрүш кылдык. Birimiz birlikte geldik, birimiz kamadık, birimiz çıkardık. Bırak elde durmuşu oğulup gitken çok. Elde durmuşu oğulup, elimiz cakşı caşap, mamleketimiz ösüp önügüp, kuraldı güçlerimiz önügüp, cehlimizin durmuş türçiliği cakşı olup, cırgap gitken çok. Emni için, sebebi bizden şu kaçı ilgi ceteklerimizin bağırdığı sayasat için bana. Sağızganda, şakıldap, çayrağandan başka, tilinden başka işlerse gelgen emez. Tak, özünün Жер-жердерге болуп, жердеш-жердеш болуп бөлүнүп алышып, чабышып жүрүшкөн. Клан-клан болуп бөлүнүп алып чабышып жүрүшкөн. Кыргызстанды эч ким ойлогон эмес. Мамлекетибизди күчтүү кыла турган убакыт келди тургандар. Ушуну колдонуп калайлы. Ушул убакытта мамлекетибиз күчтүү кылып калайлы. Кыргыз деген улуу атты сактап калыш дагы биздин колубузда. Ошону өнүп өндүрүп эртең кийинки буундарга өткүзүп бериш дагы биздин колубузда. Ал эми баягы талашып тартышкан саясатчылар Колунан эч нерсе келбестен тили менен буудай кууругандар так мамлекетти талап тоноп алып туруп дагы бир ызычу кылам деп дагы бир чоң мындай бир ызычу кылсам экен мамлекетте тополоң болуп турса керек экен деген саясатчылардын бардыгына мыйзамдын чегинде жазасын колуна беришибиз керек. Башка эле жок. Жакшы сөзгө түшүнбөгөндөр бар. Мына ошолордун кээ бири азыр айтып атышат. Түрмөдө бизди өтө катуу кармап атат, бизге ушундай катаал шарттарды коюп атат деп. Түрмөлөр үчүн өздөрүнүн пансионат эмес, мамлекеттен тартып алган же мамлекеттен приватизация кылып алган. Түрмө. Түрмө ошон үчүн курулган. Мыйзам бузгандарды, мамлекеттегилерди ордуна алып келип тарбиялаш үчүн курулган. Ошого чыдабайбы? Анда мыйзам бузбасын. Түрмөнүн шарттарына макул эмес пе? Демек мамлекетибиздин тынчтыгына залал келтирбесин. Ал эми силер ошолорду мамлекеттин тынчтыгына залал келтиргендерди мындай таап чыгып жазага тарта турган органдын кызматкерлерисиңер. Ошону жакшылап карагыла. Белгилей кетсек, буга чейин Кемпрабат иши боюнча камактагы оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбеков, Фазимбек Бекназаров жана Жеңиш Молдокматовтор түрмөдө аларга карата кыйноо жана куугунтук болуп жатканын билдиришкен. Мындан тышкары камактагы депутат Адахан Мадумаровду кармоо шарты боюнча дагы арызданулар айтылган.
Түрмө демекчи, түрмөнүн саясаты боюнча дагы кеп кылсак. Сыягы мыйзам бузган аткаминерлерден бар эле Ташиев айткандай түрмөдө жазаланбайт көрүнөт. Дегеним таасирдүү аткаминерлер түрмөнүн мөөнөтүн Бикарт жеке клиникасында өткөрүүрү ачыкталды. Мамлекетке 1 миллиардтан ашуун зыян келтирип, 6 айдан ашуун камакта олтурду делген Теңиз Бөлтүрүк СИЗО 1'de 2 ай гана камалганы маалым болду. Калган 5 айда ал Бикарт жеке клиникасында өткөргөнүн кактус басылмасы күч органдарында өздүк плактарына таянып жазды. Буга чейин Садыр Жапаров Бөлтүрүк келтирилген чыгымын төлөгөнү үчүн абактан чыкканын айткан. Дегени менен Теңиз Бөлтүрүк келтирилген 1 миллиард сомдон ашык зыяндын 10 миллионун гана төккөнү маалымдалган. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүгүн Жогорку Кеңештеги Транспорт, Коммуникациялар, Архитектура жана Курулуш комитети Азербайжанга 5 жылдыздуу мейманкана куруу үчүн Ысык көлдүн жээгинен 17 гектардан ашык жерди 49 жылга ижарага берүү тууралуу келишимдин долбоорун кароону келеркиге калтырды. Депутат Улукбек Ормонов долбоорго байланыштуу бир топ суроолор бар экенин айтып, өкмөт өкүлдөрүнө аларды тактап келүүнү тапшырды. Ошондой эле ал жыйынга инвестициялар боюнча улуттук агенттиктен жаңы дайындалган жетекчиси Талантбек Имановдун келбегенин сындады. Короону эмди кантип чейин ушул Казакстанга ушундай условия менен берилген 4 пансионат боюнча маалымат толук алып келесиң. Эмне болуп атат? 15 жыл ичинде эмне өзгөрдү? Эмне курулду? Кандай болуп атат? Биз мурдагы келишимдерден сабак албайлыбы? Аткарылбаган болсо, эмне үчүн аткарылбады, ким буга жооптуу, бардыгын тактап алып келишсе комитетке. Ошондон кийин могул маселеге өтсөк жакшы болгондой. Себеби бизде ушундай келишимди колдоп, убагында парламент колдоп берген да. Азыр дагы ошол эмеге келе атабыз. Мен ойлойм, бул биз үчүн өтө маанилүү. Ошо биз кол койгон келишимдер эмне болду? Ошол келишимдерде пункттар бар беле, курбасаң эмне болот деген азыр мен айтып атпайбы, курбасаңар биз алып коебуз дедиңерби, эмне дедиңер? Келишимди жоктон бир тараптуу. Белгилей кетсек, Ысык көлдүн жээгинен 17 гектар жер Азербайжанга берилери. Келишим парламентте караларын депутат Дастан Бекешев буга чейин билдирген. Парламенттин тармактык комитеттеринде депутаттар бүгүн дагы өткөн аптада алмаштырылган жаңы министрлердин талапкерлигин карашты. Анда жаңы дайындалып жаткан өкмөт мүчөлөрүнө бир нече суроолор жана сунуштар айтылды. Алсак депутат Жанар Акаев санарипти өнүктүрүү министрлигине бара жаткан Нурия Кунтаевага аталган министрликке айтылуу Ширшовтун таасири чоң экенин эскертти. Сиз министри болуп барган жерде Кыргызстанда коррупциялык иштер менен атагы чыккан Алексей Ширшовтун таасири абдан күчтүү. Мына мега ишканасына жанагы Евгения Судестин жакыны андротиктер кирген. Мына сиздин маалыматыңыз бар. Сиз ошолордон кутулбасаңыз, анча-мынча жакшы иштериңиз дагы көзгө көрүнбөй калышы мүмкүн да. Анткени алар чын эле Алексей Ширшов ким деп азыр көчөгө чыгып Бишкектин баарына сурасаңар элдин баары айтып берет. Мына ошондой адамдар Иманов аркылуу Дастанды дагы башкарды. Мега дагы азыр ошолордун колунда. Мына жакында эле 14 миллиард 600 миллионго баасын дагы бычылды. Сатка койлат деп. Бул боюнча дагы маселе күн тартибинде турат. Меганы сатыш керекпи, сатпаш керекпи деген сыяктуу. Ал эми дагы бир комитетте депутат Чолпон Султанбекова саламаттыкты сактоо министрлигине кайра дайындалып жаткан Алмкадыр Бейшеналиевке кичине болсо дагы токтолуңуз деп кеңеш берди. Алмкадыр мырза, сиз уже экинчи жолу келип атасыз. Бул министрликке бийик профессионал адамсыз, көп жакшы иштерди жасап атасыз. Бир кишине мындай токтоорок болсоңуз мындан кийин элдер менен урушпай сизден сураныч, анан бир маселе болот. Ошентип тармактык комитеттер жаңы өкмөт мүчөлөрүнүн талапкерлигин колдоп беришти. Кызматка кайра бара жаткан Алмкадыр Бейшеналиев мурдагы реформасын улантарын айтты. Эми алардын талапкерлиги эртең Жогорку Кеңештин жалпы жыйынында бекитилет. Жогорку сот бүгүн иликтөөчү журналист Болот Темировду өлкөдөн чыгаруу чечиминин мыйзамдуулугун карап, 1-май райондук жана Бишкек шаардык сотунун чечимдерин күчүндө калтырды. Зал сот отурумун ачып туруп эле дароо
сот чечим чыгарганда кетип калды, өзүңүз көрүп турдуңуздар. Биздин өтүнүчүбүз дагы уккан жок, ишин салган жок. Анан райондук соттун жана Бишкек шаардык соттун чечимин өзгөртүүсүз калтырды. Биз бул чечимди тааныбайбыз, албетте бул мыйзамсыз чечим. Эми биздин кийинки кадамдарыбыз бул жерден комитет коргон абаран чыгуу экен. Ошол жакка кайрылабыз. Тиешелүү даттаны менен ал жакта ошол жактан мындай бир мыйзамдуу чечимди күтөбүз. Буга чейин Болот Темировдун адвокаттары өкүмдөрдү жокко чыгарып, кылмыштын курамы жоктугуна байланыштуу журналисти актоону өтүнүшкөн. Алар ошондой эле Темировду Кыргызстандын жараны деп табууну талап кылышкан. Былтыр ноябрда Бишкектин Свердлов райондук соту Болот Темировду документке байланыштуу айыптуу деп тапкандан кийин аны дароо эле өлкөдөн мажбурлап чыгарып салышкан. Темиров жемкорлукту ашкерелегени үчүн саясий куугунтукка кабылып келатканын бир катар эл аралык уюмдар белгилеп жатат. Бишкектин четинде чек арачылар үчүн бюджеттин эсебинен көп кабаттуу үй курулду. 36 аскер үй бүлөсүнө жаңы батирлердин ачкычтары тапшырылды. Батирлердин орточо аянты 62-87 чарчы метрди түзөт. Камчыбек Ташиев мамлекеттик чек араны бекемдөө өлкөнүн жана жалпы аймактын чек ара коопсуздугун деңгээлин жогорулатуу керектигин белгиледи. Ал арада тазалык ишканасы менен Бишкек Фтор ресурс ишканасы Бишкектин Октябрь району боюнча таштанды чыгарууну талашып, соттошуп чечише албай келет. Бүгүн 12 сентябрда Бишкек Фтор ресурс Борбор калаанын мэриясы аларды рыноктан чыгарууга аракет кылып жатат деп айыптады. Жыйындан кийин эки ишкананын жетекчиси көчөдө талашып, тартышып, уруша кеткен тасмасы тарады. Руку убери. Руку правильно делай. Правильно делай. Я руку убери. Руку говорю. Я рину меня. Ты, а ты не ори. Ты не ори на меня. Не ори, говорю. Какой имеешь право орать? Правильно. Что правильно? Руку убери. Алексей. Кто не хочет разговаривать? Алексей, руку убери. Я последний раз говорю. Да ты что сделаешь? Да, руку убери. Сделай. Сделай. Ты этого и ждешь же. Сделай. Ну сделай. Вы этого и ждете же. Учурда эки компания ортосундагы соттук териштирүү уланууда. Ал эми Октябрь районунун жашоочуларына таштанды чыгарууга акы төлөө үчүн эки квитанция келип жатат. Жарандар кайсынысына төлөй турганын билбей баштары маң. Берүүнү ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, саламатта туруңуз.